Кыргызстан Ооганстандагы памирлик 1240 кыргызды кабыл ала алат. Бул тууралуу саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин кайрылмандар жана качкындар башкармалыгынын башчысы Жипара Мамбетова маалымдады. Анын айтымында ооган кыргыздары чек арага чейин өздөрү келиши керек. Учурда Кыргызстанда буга чейин келген Оогансстандын 73 жаранына качкын макамы берилген. Мындан сырткары 67 жарандын арызы каралып жатат. Кыргызстан 1996 жылдан бери Бириккен Улуттар Уюмунун качкындар иши боюнча конвенциясына мүчө мамлекет. Ооганстандын Вахан коридорундагы Кичи Памир жана Чоң Памир өрөөндөрүн кыргыздар байырлашат. 2003 жылы алардын саны 5000 болсо, азыр 1500 тегерегинде экени кабарланып келет. Алардын 345 Талибан активдеше баштаган июль айында мал жаны менен Тажикстанга качып кирип, 17-18 июль күндөрү кайра өздөрү туруктуу жашаган Андемин айылына кайтарылган эле. АКШ баштаган элералык коалиция Ооганстандагы күчтөрүн 1 майдан тарта чыгарып кете баштаган. Талиптердин аракети ошондон тартып күчөп, анын аягы Кабулду алуу менен аяктады. Аскерлерди чыгарып кетүү жараяны 11 сентябрда аяктай турганы айтылган. Бирок кырдаалга байланыштуу ушул айда Ооганстандан толук чыгарылганы жатат.